Сөз Райымбек Венера Калбековнада суроо үчүн. Рахмат, Динара Ашимовна. Бул жерде Дастандын жетекчисине да этот вопрос. В условиях чрезвычайного положения, когда от нехватки АИВЛ росло число летальных исходов среди инфицированных граждан Кыргызской Республики, Министерство здравоохранения Кыргызской Республики, зная об их наличии на складе акционерного общества «Дастан», под разными предлогами отказалось от их оприходования и распределения среди лечебных профилактических учреждений. Хотя законом Кыргызской Республики о государственных закупках предусматривается возможность прямых закупок в условиях чрезвычайного положения. Ошол убакта, 20-жылы, действительно аябай кырдаал убакыт болгон. Бирок эмнегедери Министерство здравоохранения отказалось? Эмне себептен? Билип туруп, что вот эти вот аппараты, они непригодные или они приводят к различным пожарам, ошондуктан болду? Жок, рахмат суроо үчүн. Биз деген келгенде эле ДЛОдон экспертиза өткөзгөнбүз. ДЛО сертификат берген, жарайт Кыргыз Республикасында деп. Андан тышкары врачтарга бергенбиз, врачтар карап, иштетип көргөн, заключениясын берген, иштейт деген. Ошондон кийин анан только комиссияга эмеге заключение ДЛОдон алганбыз. Мыйзам боюнча алганга мүмкүнчүлүгү бар болчу, бирок алынган эмес, эме катары конкурс аркылуу алынат деп. Өзү заключение экспертной группы болдубу, барбы, что эти аппараты хорошие деген? Бар. Өзү негизи бул аппараттар абдан действительно кымбат эле келген, кымбат. Ошол убакта экспертный группалар иштеп жүргөн биздин врачтарыбызчы. Бирок ошол эле аппараттарды арзан баага алсак болот эле да. Силер эмнеге ушундай баа менен алып келген? Жок, макулмун, бирок ошол убакта ошондой баа болчу. Жана айтылгандай, маска, билесиз да, ошончо 2020-жылы кандай баада эле аппараттар, ошондо дефицит болуп аткан маал болчу.